Дагы бир жолу ассалому алейкум, Бишкек кабар ютуб каналынын катталуучулары, ардактуу көрүүчүлөр! Биз эми япошкаларды тарткан соң, немец унааларды көрсөтүүнүн экинчи бөлүгүн баштайбыз. Ушул сектор 5теги немец унаалар срочно сатам дегендер дагы болот, япошка дагы араласында чыгып калат, корейский унаалар дагы аралаш чыгып калат, бирок негизи ушул германский унааларды тартабыз. Видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Жашыл түстө, жакшы абалда А6, 95-жылкы, объем 2,3, механика, 280 000 сом. Номери 550 08 48 42 деген номерде турат. Кара түстө Мерседес 211, жылы 2003, 3,2 CDI дизель, коробка автомат, расход жүзүнө 7 дейт. Баасы канча аласыз? 5200 доллар сурап жатам дейт. Номери 557 77 07 05 деген номерде турат. Дөңгөлөктөрү кышкы, протектору жакшы экен. Баарыңыздар жакшы билесиздер, бул комплектациясында 211де бүт стеклоподъемниктер электрический болот. Пробеги канча жүрдү эми? Пробеги 500 бирдеке болду. Сомго эсептегенде канчага бересиз бул ушуну? Я. Сомго эсептегенде канчага бересиз? Эми бул ал курс менен эмеш керек да. Курс менен эсептеш керек. Доллар канча бересиз ошону? Доллар азыр 84,5 болду. Жок, ушундай да. 84,5 болду. Ошондо долларга канчага бересиз? 5,2де канча түшүп бересиз? Канча түшүп берейин? Эми конкретно түшүш керек да. Азыр мындай эле. Состояниясы кандай? Состояниясы өзүң көрүп атасың. Мотор, коробкасы? Мотор идеал, коробка идеал. Ходовкасы дагы жайында. Ходовка чуть-чуть бир салимблок кеткен да бир жерден. Ошону которуш керек а так. А так жакшы состояниясы. Эми ала турган кишилер болсо, реальный баада түшүп берем дейт. Мотор, коробкасы жакшы, ходовкасында бир аз салимблокту алмаштырыш керек, калган жактары жакшы дейт. 3,2 CDI дизель. Ушунун жанында дагы бир 211 универсал турат. Жылы 2008, объем 2,2, автомат, CDI. Бул дагы дизель, коробкасы автомат, баасы 6200 доллар сурап жатыптыр. Honda CR-V, жашыл түстө, левый руль, 99-жылы чыккан, объем 2, механика, рестайлинг. Баасы 5500 доллар. 196 000 километр жүргөн, коробкасы механика, монитору бар, салон отуруштары жакшы. Өтө жакшы абалда Golf 4, 1,6 объемдо базарга чыгыптыр, кара түстө турат. Жылы 2000-жылы чыккан, коробкасы механика, баасы 3800 доллар, номери 707 96 86 52 деген номерде турат. Онда өзгөчө литый титанскийларга турат, арты бүт комплект ошондой. Ээси дагы бул жерде турат. Канча болот эми болушу? Сүйлөшөбүз. Болушуну сүйлөшөбүз дейт. Вложение барбы? Жок. Вложение жок. Пробеги жакшы көрүнбөй атат, э? 1,6 объем Golf 4, кара түстө. Mercedes 210, жакшы абалда. Бүт капоты, крылосы, эшиктери, состояниясы жакшы экен. Жылтырап турат. Бул дагы дизель, 2,7 дизель, жылы 2001, автомат, баасы 5700 доллар. Телефону жакшы көрүнбөй жаткан болсо, мен айтып коеюн. 555 62 82 18 деген номерде турат. Бир салонда бир көрүп коелу. Сколько окончательная цена будет? 5400, как подать. 5400. Баасы негизи 5700 деди, 5400 долларга берем дейт. Артында бир көрүп коелу. Кара түстө BMW 39 кузов, жылы 98, 2.5 механика, 2700 доллар. Номери 702 66 80 22 деген номерде. Audi A6 кара түстө, жылы, объему жазылган эмес, 230 миң сом, номери 550 50 00 65 деген номерде турат. Эми жылы 99 же 2000 же 2001 же 2002 болушу мүмкүн. Объему 2.4 же 2.5 дизель. Hyundai Matrix автоунаасы, жылы 2008, 1.6, коробкасы автомат, airbag, ABS, CRS бүт баары бар дейт, полный электропакет, кондиционер бар, 4600 доллар, номери 702 55 50 27. Honda Accord, жылы 2002, 2.3 автомат, 4400 доллар, номери 0708 23 69 72. Масло не жрет, состояниясы өтө жакшы дейт. Үстүндө люк бар. Дагы бир көк түстө Honda, жашыл түстө Honda CR-V Leviru, 97, 2 объем, коробкасы автомат, баасы 5500 доллар. Боз түстө Nissan Primera, правый руль, жылы 2002, 2 объем автомат, 3100 доллар. Passat B4, көк түстө седан, сыртынан караганда өтө состояниясы жакшы экен. Үстүндө люк бар, бүт жери не бит, не крашен дейт. Болгон алдыңкы терезесинде мына трещинасы кетиптир, жарака. Жылы 95, 1.8 механика, баасы 3500 доллар, номери 505 35 65 60. Opel Zafira, жылы 2001, 1.8 механика, 3800 доллар, номери 702 65 24 68. Коробка механика, состояние не керек. Ничего не надо делать. Ничего не надо делать. Сколько окончательная цена? 3600. Баасы 200 доллар түшүп берет экен, 3800 доллардан 200 доллар, 3600 долларга берем дейт. Дагы бир жакшы абалда көк түстө C4, 93, 2 6, 250 миң сом. Номери 555 60 02 94. Үстүндө люк бар. Гольф 3, көк түстө. Жылы жазылган эмес, объем 1.8, состояниясы жакшы, коробкасы автомат, 220 миң сом. Үстүндө люк бар. Mercedes 210, 97 жылкы, объем 3.2 автомат, баасы 4800 доллар, номери 0500 67 36 45, газ, бензин. Audi A6 универсал, жылы 2002, объем 2.4, механика, баасы 300 миң сом, эки номери бар, жазып, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Toyota Avensis универсал, көк түстө, жылы 2002, 2 объем, дизель, 3500 доллар. Универсал дизель деп издегендер биздин көрүүчүлөрүбүз көп. Азыр ээси да ушул жерде. Баасын дагы сурап көрөбүз. Канча болот, байке, болушу? 3200. 3200 доллар болот дейт. Кызыл түстө Венто, жылы 94, 1.8 механика, моно, 170 миң сом.